Саламатсыздарбы! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн 18-февраль. Бишкек шаарында кадимкидей жаздын деми билинет, аба ырайы жылуу. Биз негизи 26-декабрдан бери эшикке чыга элекпиз, анткени 26-декабрда кызым экөөбүз больницага түшүп, ошол бойдон өткөнкү жума күнү гана больницадан чыктык. Бизге ошондон бери эшикке чыкпагандыктан башкача сезилип атат эшик. Биз негизинен почти 2 ай болуптурбу, 2 айга чамалап калыптыр биздин больницада жатканыбыз, больницадан дарыланып атканыбыз. Ошол убакыттан бери эшикке чыкпагандыктан бир башкача эле сезилип атат. Адамдардын баардыгы бизди карап эле таң калып аткандай сезим калтырып атат.